Ухуд согушунан кийин Курайш мүшриктери мусулмандардан кектерин кайтаргансып бир мезгил тынчып калды. Көп өтпөй Мадинадагы Бани Надыр яхудилери Аллахтын расулун жашырын өлтүрмөк болду. Аллахтын билдирүүсү менен бул жамандыктан сактанып калган пайгамбарыбыз кыянат кылып кол салмак болгон яхудилерге сабак берип коюу үчүн дароо алардын жашаган жерин курчоого алды. Яхудилер мусулмандардын чабуулуна туруп бере албай аргасыз багынып беришти. Ошентип Аллах расулу Бани Надыр уруусун Мадинадан кууп чыкты. Ошондой эле башка яхуди урууларына да келишимди сактоо шарты менен Мадинада калууларына уруксат берди. Бани Надыр яхудилеринин бир бөлүгү Хайбарга, калгандары Шам жака жер которду. Хайбарга барган яхудилер мусулмандарга болгон өчөшүүдөн өзөктөрү өртөнүп жанат болчу. Алар Хайбардагы яхудилер менен биргелешип мусулмандарды кантып сындыруу боюнча сүйлөшүүлөр өткөрүп жатты. Акыры алар 10-15 кишилик бир элчилер тобун Меккеге жөнөтүүгө чечим кабыл алды. Ошентип, Курайш мүшриктери менен Хайбар яхудилери мусулмандарга каршы бирлешти. Меккелик мүшриктер болсо, ансыз да ушундай бир мүмкүнчүлүктү күтүп турушат болчу. Алар дароо ишке киришти. Курайштер Араб жарым аралындагы өнүктөш урууларга киши жөнөтүп, аларды Аллахтын элчисине каршы согушка чакырды. А яхудилер да жөн жатпай, болгон яхуди урууларын өздөрүнө тартууга бар күчтөрүн салды. Курайш жана яхудилер 10 миңден ашуун аскери бар чоң бир кошун түзүүгө жетишти. Ошондой эле кошунду баштап дароо Мадинага карап аттанды. Бул абалдан кабардар болгон Аллахтын элчиси адатынча сахабаларын чогултуп кеңеш курду. Аллахтын буйургандарына каршы чыкпай, Аллах жолундагы кыйындыктарга сабыр кылса, илахий жардамга ээ боло турганын убада кылды. Пайгамбарыбыз бул жолу да кафирларга кантып туруп берүүнү сахабалары менен бирге талкуулап, акыры Мухажир Салман Фарсидин сунушун бир ооздон макулдап, Мадинанын айланасына аң казуу чечими кабыл алынды. Мадина бир эле жагынан ачык, а калган жактары негизинен тоолор жана чептер менен бекем оролгон шаар эле. Аллах расулу аңдын кайдан кайсыл жерге чейин казыла турганын белгилегенден кийин ар 10 кишини бир группа кылып, мына бул жерден бул жерге чейин деп ар бир группага тиешелүү жерлерди бөлүп берди. Ошентип Мадинанын түндүгүндөгү ачык жерден Хазрети Пайгамбарыбыз жана жалпы мусулмандар биргеликте аң казууга киришип кетти. Күн болуп көрбөгөндөй суук, жер таштуу, курсактары ачка болгонуна карабастан Аллахтын расулу жана момундар Аллах жолундагы бул ыйык ибадатка такбирлер ичинде кызуу киришип кетти. Мушриктер жана яхуди биргелешкен армиясы Мадинага жетип келди. Алар көз алдындагы аңды көрүп, көздөрүнө ишене албай таң калды. Душман Мадинага кире албады. Сүйүктүү пайгамбарыбыз апта бою оор эмгектен чарчаган 3000 жоокери менен бирге аңдын жээгинде рибат тутуп согушка даярданды. А аялдар, балдар болсо Мадинадагы бекем чептерге орноштурулган болду. Ошол кезде тилекке каршы Мадинадагы Бани Курайза яхудилери тополоң чыгарып, Аллахтын расулу менен түзүлгөн келишимге кыянат кылган кабар келди. Яхудилер мушриктерге киши жөнөтүп, силер бекем тургула, биз мусулмандарга аркасынан кол салып, аларды тынчытабыз, деди. Бул кыянат Аллахтын расулуна абдан оор тийсе да, ал Аллахка төбөкөл кылып, тагдырга моюн сунду жана бул оорчулуктарга «Хасбуналлаху ва ниъмал вакил», деди. Кыянаткер яхудилердин мусулман эркектер Мадина сыртында рибатта турган малдан пайдаланып, Мадинада коргоосуз калган аял балдарды туткун кылуу арам ниеттери бар эле. Хазрети Пайгамбарыбыз 500 кишилик бир кошун түзүп Мадина көчөлөрүнө жөнөттү. Бул сахабалар жогору добушто такбир айтып, Мадинаны тегерени аралап, аял балдарды коргойт болчу. Ошентип мушриктердин курчоосу менен яхудилердин кыянаты ортосунда оор күндөр өтүп жатты. Сахабалар аркадан Бани Курайза яхудилеринин чабуулуна кабылбай саламат бир таң атырса, ох деп бир дем алып калат болчу. Ал учурду Азрети Абу Бакр радиллаху анху баяндап, ал кезде Мадинадагы Бани Курайзанын кыянаты айынан бала чакабыздан кооптонгонубуз Курайш жана Гатафан кошунунан келген кооптон да ашып түшкөн болчу. Бат-баттан сел тоосуна чыгып Мадинага карап, алардын аман эсен экенин көрүп, Аллага шүгүр айтат элем, дейт.
ар күнү аңдын ар кайсы тар же казылып бүтпөй калган жерлеринен мүшриктер токтоосуз кол салат эле. Таң саардан түн жарымына чейин кандуу салгылашуулар уланат. Улуу күчү дебестен бардык мусулмандар согушта жан үрүп күрөшүп жатты. Аллахтын сүйүктүсү саллаллаху алейхи ва саллям да аңдын эң кооптуу, эң тар жерлеринде эл катары бир кишилик рибатта турат эле. Өшөнтүп согуш убакты барган сайын узара берди. Момундардын башына ушунчалык оорчулуктар келди. Ал тургай кээ бир момундар Аллахтын жардамы качан келер экен деп жиберишти. Бул кырдаалды Аллах Таала мындайча баяндады. Ошол убакытта алар силердин жогору жагыңардан да төмөн жагыңардан да келген болчу. Көздөрүңөр корккондон жалтанып, жүрөктөрүңөр алкымыңарга жетип, Аллах тууралуу ар түрдүү ойлорду ойлодуңар. Мына ошол кезде момундар сыналып, катуу титирешти. Ошол убакытта мунафыктар менен жүрөктөрүндө дарты барлар бизге Аллах да анын элчиси да алдап гана убада берген экен дешти. Ошол убакытта алардын бир бөлүгү: "Эй ясриптиктер, эми силерге турууга болбойт, дароо кайткыла" деди. Дагы бир бөлүгү пайгамбардан: "Үйлөрүбүз кароосуз ээн калган болчу" деп уруксат сурашты. Чындыгында алардын үйлөрү кароосуз ээн калган эмес болчу. Алар согуштан качууну ойлошкон. Эгер аларга ар тараптан душмандар бастырып кирип, алардан исламдан баш тартууну талап кылышса, алар дароо баш тартышмак. Болбосо мурун кайра качпоо тууралуу Аллахка ант беришкен болчу. Аллахка берген убадалары үчүн жооп беришет. Эй Мухаммед, аларга эгер өлүмдөн же өлтүрүүдөн качсаңар, ал качуу силерге эч кандай пайда бербейт. Качсаңар деле турмуш жыргалчылыгынан аз эле пайдаланасыңар" деп айткан. Момундар жоолашкан топторду көргөн кезде: "Мына Аллахтын да анын элчисинин да бизге убада кылган нерсеси, Аллах да анын элчиси да туура айткан" дешти. Ошондуктан алардын ишенимдерин жана моюн сунууларын ого бетер арттырды. Ошентип момундар бар күчтөрүн сарптап Аллахтын элчиси менен бирге каптаган капырларга каршы теңдешсиз эрдик көрсөтүп жатышты. Согуштун оор болгону ушунчалык момундар намаздарында убагында окуй албай кейиди. Бир күнү Хатафан яхудилеринен эң оболо иман айткан, бирок өзүн жашырып келген Нуайим радиллаху анху мүшүрктер менен яхудилердин арасын бузууга жетишти. Мадинаны курчап турган биргелешкен кошун башаламан болуп талашып тартыша баштады. Акыры яхудилер Нуайымдын тузагына түшүп, курчоону бошотуп, мушриктерден бөлүнүп, чегинип кетти. Майдан таласында душмандардан болгону мушриктер гана калды. Ошентсе да момундардын абалы дагы эле оор болчу. Пайгамбарыбыз жана сахабалардын мушриктердин курчоосунда оор сыноого душар болуп жүрөктөр алкымга тыгылган ошол учурларда төмөндөгү аяттар түшө баштады. Эй мусулмандар, силерден мурункулардын башынан өткөнү сыяктуу сыноолор келбестен туруп бейишке киребиз деп ойлойсуңарбы? Аларды ачарлык оорулар баскан жана титирешкен. Ошондуктан пайгамбар Мухаммед аны менен бирге иман келтиргендер бизге качан Аллахтын жардамы келер экен деп айтышты. Ообада чындыгында Аллахтын жардамы жакын эмеспи? Аллахтын сүйүктүсү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям колдорун бийикке көтөрүп Раббисине минтип дуба кылды. Эй дарттууларга жардам берүүчү, эй муктаждар жана чарасыздардын дубасын кабыл кылуучу Аллахым, менин жана сахабаларымдын жагдайын сөзсүз көрүп билип турасың. Я Раббим, сен душмандарды азапка учурат, араларына бүлүк сал жана аларга каршы бизге жардам бер деп кайталады. Аллахтын расулу саллаллаху алейхи ва саллям бул дубасын кылып болор болбостон мубарак жүздөрү жылмайып кубанды. Момундар күткөн жана аларды сүйүндүргөн илахий жардам акыры келди. Аллахтын душмандарына карай болуп көрбөгөндөй суук жана катуу борон ура баштады. Борондун күчтүүлүгү ушунчалык Мадинанын топо чаңдары мүшриктөрдүн оозу мурдуна көздөрүнө толду. Чадырларын жулуп учуруп жаккан отторун өчүрдү. Жугарткан төөлөрү менен чабуулчу аттарын аралаштырып жиберди. Аллах тараптан күтүүсүздөн келген бул илахий азапка туруп бере албаган мушриктерди коркуу басып, ордолорун таштап, артына карабай качып жөнөштү. Аллах азза ва жалла өзүнө иман келтиргендерге жардамын жөнөткөн болчу. Такбир! Аллаху акбар! Такбир! Аллаху акбар!
إذا شئت شهيدا فحديد الموت قد فل الحديدا فأجر الأرض ودعها شعلة قطع الباغ وريدا فوريدا. Эй момундар, Аллахтын силерге жасаган жакшылыктарын эстегиле. Силерге аскерлер келген болчу. Ошондо аларга борон жана силер көрбөгөн аскерлерди жибергенбиз. Аллах эмне жасаганыңарды көрүүчү. Аллах капырларды долууланган боюнча кайтарат. Алар ийгиликке жете алышпайт. Аллах момундарга согушта да жетишерлик колдоочу. Аллах күчтүү, үстөмдүк кылуучу. İlahi korkunuştan ulam artına karabay kaçkan müşriklerden bir top olca kalgan bolcu. Bu olcalar menen kınalgan Müslümanlar biraz bolsa da özlerini oğundup aldı. Süyüktü komandanımız sallallahu aleyhi ve sellem 22 kez eksilerdi ki bundan giyin Kurayşlilerge karşı soğuş alışpayt dedi. Öşöntüp süyüktü paygambarımız bundan giyin Müslümanlar özlerini korku bile kalbay kapırlarga karşı çabulga ötürmenen kuş kabar bergen bolcu. Анткени мушриктердин күч кайраты кетип, шагысын ган эле. Оор сынактардан өткөн ар бир мусулмандын имандарына иман кошулуп, жүрөктөрүндө Аллахтын расулу берген куш кабар кайталанып турду. Мындан кийин биз алардын үстүнө бастырып барабыз. Биз алардын үстүнө бастырып барабыз. قطع الباغ وريدا فوريدا دس على هامة أبيال الخنا بائع الزور ولا تبق يهودا سمها إن شئت عنفا أو فدا أو قصاصا أو دفاعا أو صمودا